тыңдарманы, угуп жатканыңыз Марал радиосундагы биздин замандаш программасы. Ал эми бизди коноктоо замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов Халиме берүүнү болсо, бир саат бою мен Бакыт Төрөгелди улап барам. Биз буга чейинки биздин замандаш берүүсүнүн өткөн жумадагы чыгарылышында 102 200 башка жерде кандай ошо мигранттардын чет өлкөдөн келчү сөөктөр тууралуу маселени козготуп эле бул программада дагы анын улануусун кылабыз. Кадырман радио көрмөн, эгер сизде дагы биз талкуулай турчу тема боюнча ой пикир суроолоруңуз болсо 68 06 06 телефонуна байланышка чыгыңыз. Шаарыбыздын коду болсо 0312. Ал эми Марал радиосунун Бишкекте 88.5, Ош жана Жалал абад облустарында 95.3, Ысык Көлдө 105.5, Таласта 106.1, Нарында 106.3, Баткенде 105 тыштыгынан тыңдабастар. Ошондой эле 3W Check It Marafim Check It KG сайтына кирип бизди дүйнөнүн чар тарабынан онлайн угууга мүмкүнчүлүк бар. Ошондой эле WhatsApp номерибиз дагы иштеп жатат, 701 11 43 30 номерине сурооңуз болсо жиберсеңиз, биз жаңыртканга даярбыз. Анда биз берүүбүздү баштай берсек, алгачкы эле суроо өткөндө ушул жүк 200 маселесин козгоп, бир топ суроолор Кыргызстан аймактарынан дагы чалуулар, ошондой эле Орусиядан дагы айрым жарандар чыккан эле да. Алардын ошол негизги маселеси чет өлкөдө каза болгон журташтардын сөөгүн Кыргызстанга алып келүүчү. Анан анда бир сунуш катары, бир сизден дагы сунуш чыкты эле. Ал жарандар, Кыргызстан жарандары чет өлкөгө чыгып баратканда өзүн камсыздандырып кетүү боюнча ушул маселеге токтолсоңуз. Арбаңыздар, эми алгач мына бүгүн жаздын 8 март күнү ушу биздин улуу аялзаттарынын майрамы болуп атат. Ушул учурдан пайдаланып мен баардык апаларды, ушу ардактуу биздин энелерди, эже карындаштарды өзүмдүн атымдан, замандаш партиясынын атынан чын дилимден куттуктагым келет. Негизи айтат, бул дүйнөдө ким бийик десе эне бийик дейт, бул дүйнөдө ким улук десе эне улук дейт. Анысы кандай, мен ар бир ушу биздин апаларга, эже карындаштарга улуулукту, бийиктикти каалайм. Ден соолуктары бекем болсун, өмүрү узун болсун демекчимин. Анан ылайым эле биздин өлкөдө тынчылык орноп, ушу жакшылыктарды көрсүн. Эми сиз айткандай, өткөн баягы программада жүк 200 боюнча талкуу кылбадыкпы? Эми азыр ал жерде конкреттүү бир сунуштар болуп атат. Мына жакын арада, өткөндө да айттым эле, жакынкы күндөрү Кудай кааласа Орусиядан чоң делегация келет. Ошо ушу мигранттар, атай диаспоралар, коомдук уюмдардын өкүлдөрү келген атат. Ошол жерде 10-15-20 жылдан бери иштеген адамдар, мына ошолордун курамынан түзүлгөн атайы демилгелүү топ келет. Алардын негизги бир сунушу ушул камсыздандыруу жана жүк 200 алып келүү болуп атат да. Алардын кайрылуусу президентке болот. Мен өткөндө да айткам, эмне үчүн президентке, эмне үчүн өкмөт эмес? Анткени өкмөт чече турган болсо эч жагы эле чечмек бул маселени. Ал эми жогорку кеңешке эмнеге кайрылуу кылбайбыз деп атабыз? Себеби ушул жогорку кеңештин азыр ичине миграция боюнча маселени киргизе турган болсок, парламенттеги 6 фракция 6 жакка тартып туруп алабы деген коркунуч бар. Ал эми президент бул жалпы конституциянын гаранты болгондон кийин жалпы биздин мамлекеттеги жарандардын кепилдигине, алардын коопсуздугуна кепилдик болгондуктан жоопту деп эсептейбиз. Эми жүк 200-дү биз айтпадыкпы, ошо 18 жылга карата жок дегенде бир 10 миллион сомду өкмөттөн бөлдүрөлү, анын жол жобосун талдап бергенбиз. Бюджетте акча бар, ашыкча чыгашаларды үнөмдөө менен ошо фондко киргизип, анан ошо биздин мекендештердин сыртта каза болгон сөөктөрүн өзүнүн мекенине алып келүү деген. Бара бара бир чоң долбоорду сунуштаган атабыз. Бара бара бул ушу мигранттар сыртка чыгып баратканда өзүлөрүнүн ден соолугун жана жашоосун, өмүрүн камсыздандыруу менен ушу өзүлөрүн өзү камсыздап калат деген ой да. Башкача айтканда, ошо сыртка чыкканда ооруп кала турган болсо, же кайсы бир мекендеш капсына барып каза болуп кала турган болсо, ошо камсыздандыруу компаниясы аркылуу өкмөттөн же бюджеттен бир тыйын албастан өзүлөрүнүн каражатын алып келгенге толук мүмкүнчүлүк ачылмак да. Сыртка чыгып баратканда ошо өзүнүн өмүрүн камсыздандырып кетет деп атпайсызбы? Анын мындай деталдуу жактарын айтып берсеңиз да, мүмкүн бир фонд түзүлөбү, кандай бир уюмбу? 2-3 жыл мурун өкмөт тарабынан, биздин өкмөт тарабынан ушундай бир демилге болгон бул мигранттардын сунушунун негизинде. Айтпакчы, биздин кыргыз өкмөтү жеке менчик компания менен, ушу баягы камсыздандыруу компаниясы менен келишим түзүп, чыгып бараткан мигранттардан акча төлөмдөрүн алуу аракети болгон. Бирок тилекке каршы ал ишке ашкан эмес. Эмнеге? Себеби биздин мыйзамдарга, баш мыйзамга жана эл аралык нормаларга байланыштуу мамлекет өзүнүн жарандарын милдеттүү түрдө камсыздандыра албайт экен. Милдеттүү түрдө чыгып баратканда сен муну төлөшүң керек деп аны баягы күчкө салып милдеттер
көчөндүрө албайт экен. Ошого байланыштуу сөзсүз түрдө буга баягы акционердик же болбосо жеке менчик компаниялар керек экен да. Мына бул ишке ашпай калды. Анын себептери бир нече. Биринчиден пропаганда иштери жакшы жүргөн эмес, экинчиден түшүндүрүү иштери, экинчиден чыгып бараткан мигранттарга кооптуу жагдайлар пайда болгон, ошондон улам ишенич болгон эмес. Бирок тилекке каршы мына ЕЭПке киргенден баштап бир жыл, бир жарым жыл болуп калды. ДМС деп коет, добровольное медицинское страхование, ошо ЕЭПтин алкагында атайын келишимдер, укуктук нормативдик актылары түзүлүп, ошондон Орусияда, Россия Федерациясынын ичинде биздин мигранттар милдеттүү түрдө төлөп атышат. Эми добровольный деген менен төлөшөт. Эмне үчүн төлөшөт? Эмне үчүн милдеттүү болуп атат? Мына мажбур болуп атышат. Себеби эгерде ошо Орусияда жүргөн мигранттарды капысынан ошо жактан полиция келип текшерип кала турган болсо, күч органдары аяктан полисти сурайт, страхованияны. Анысы жок боло турган болсо штраф салат. Мына мисалы мен факты менен айтып берейин. ДМС, жанагы Орусиядагы ДМС, добровольное медицинское страхование. Учурунда кирип атканда бул 30,000 рубльга камсыздандырганда, 30,000 рубль бул 500 рубль менен төлөп ошону баягы полисти сатып алчу биз мигранттар. Бул кийин мына ушул жылы 100,000 рубльга өстү. Башча айтканда эгер мурун 500 болсо, азыр 1,5,000 рублга чейин өсүп кетти деген билдирет. Эмнеден улам өсүп атат? Себеби ушул страховой компаниянын кирешеси көбөйүп баратат да. Анан мигранттар милдеттүү түрдө алганга мажбур болуп атат. Эми эгерде мисалы күч органдары биздин мигранттарды мекендештери үчүн кармап алып, полиси жок болуп чыга турган болсо, 2,000-7,000 рублга чейин айыппул төлөшөт. Эгерде бул эки жолу кайталанып, үчүнчү жолу кармала турган болсо, дароо депортация болуп жана кара тизмеге түшүп калат. Мына ошондой кара тизмеге түшүп, анан депортация болуп кетпеш үчүн, айыппулдар төлөбөш үчүн мигранттарыбыз аргасыздан Орусиянын компаниясына акча төлөп берип атат. Эми бир жылдын ичинде, мына 1,5 жыл деп коелу, 3 миллиард рубльга жакын акча топтолуптур. Ал акчалар ошо Орусиянын ичинде ошо жактагы Орусиянын компаниясын камсыздандырып атат да. Ал акчаны биздин мигранттар эгер капысынан ооруп калса, өлүп кала турган болсо, алышы өтө оор. Бул мүмкүн эмес да. Ал жерде да толгон токой өзүнүн жоболору бар, кагаздары бар. Аны топтош мүмкүн эмес болуп атат. Ал болгону бул жанагы күч органдарынан качуу иретинде эле төлөп атышат. Эми биз айтып атабыз да, ушундай жеке камсыздандырууну биздин кыргыз өкмөтү колуна алыш керек. Кандай жол менен? Бул мына азыр миграциялык кызматтын алдында алгач иштин башатында миграциялык фонд түзсүн деп атабыз. Ошо жерге жанагы 10 миллион сомду салып, жүк 200 алып келгенге. Өлүм деген баягы айттырбай келет да. Ошол менен азыр сөөктөр келгенче ошол акчага алып келе турган болсок, өкмөт биздин Кыргызстандагы жеке компаниялар менен сүйлөшүп, алар менен келишим түзүп, анан ушу биз чыгып бараткан мигранттарды камсыздандырып баштаса кантип? Эгерде мисалы өкмөт камсыздандыруу жеке компания менен келишим түзө турган болсо, ал компания авиакомпаниялар менен сүйлөшөт, кайсы бир мигрантыбыз сыртка чыгып баратса, мисалы 5,000 рубль боло турган болсо, же сом Россияга ошол эле, ага бир 500 сомдон, эми анын эксперти иштеп чыгат да камсыздандыруунун көлөмүн, 500 сомдон 1,000 сомго чейин билеттин акча кошулат дароо. Ал дароо базага кирет, ал түшкөн акча жанагы камсыздандыруу компаниянын счетуна түшөт. Ошентип баардык мигранттар биздики, эми баардыгы эле Россияда жашап туруп алган жери жок да, жылына жок дене 1-2 жолу келип турат. Бир жолу киргенден кийин ал базага түшөт, бир жолу бир төлөм төлөнөт. Ошондо мисалы 500 сомдон 1,000 сомго чейин дейли, болжолду азыр эсеп, бул бир жылга камсыздандырабыз. Же акчанын көлөмүнө бир ушул эле Орусиянынкындай бир 100,000 сом, 100,000 же 150,000 рубльга камсыздандырып коебуз. Ошол акчанын баары топтолот. Топтолгондо эртең капысынан чыгып кеткен мекендешибиз ооруп калса, же бир каза болуп кала турган болсо, ошол эле компаниянын жана түшкөн казынасында акча менен иштерди кылып койсок болот. Бара бара Кыргызстандын бюджетинен бир тыйын албай эле мигранттар өзүлөрүнүн төлөгөн баягы камсыздандыруу төлөмү менен иштерин бүтүрө берсе болот деген негиз да. Кадырман радио кагарман, угуп жатканыңыз Марал радиосундагы биздин замандаш программасы. Биздин суроолорго замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов жооп берүүдө. Эгер сизде дагы суроо, ой, пикир болсо 68 06 06 телефонуна түз байланышка чыгыңыз. Ошондой эле 0701 11 44 30 номерине ватсаптан смс билдирүү, суроо жиберсеңиз, биз түз эфирден окуп сурооңузга жооп алып берүүгө даярбыз. Демек сиз айтып жатпайсызбы, эгер кайсы бир жаран сыртка чыга турган болсо, андан билетине мүмкүн акча кошула депчи?
Ал эми баягы бул дүйнөнөн эле же болбосо каржылык жакта мындай таңсыз болуп турса дагы аны дүйнөнөн алып коюу эмес, майдалап майдалап отуруп ошол камсыздандыруу компаниясына акчаны чогултуу механизм экен да бул жерде. Бул страховой компанияны да иликтеп көрдүк да, бул дүйнөлүк практика. Страховой компаниялар эч качан утулушта болбойт. Өзгөчө биздин азыркы акыбалда 1 миллион расмий, 1.5 миллион бейрасмий мигранттар сыртта жүрбөйбү, анын баардыгы жылына жок дегенде 1-2 жолу келип кетет. Мына ошолорду камсыздан алар билетине эгер кишинин надбавка менен тыйын кошуп кое турган болсо баардыгы эле даяр. Мына биз мигранттар менен кезигип келбедикпи, айтып атат биз өзүбүздүн Орусиянын компаниясы эмес, Кыргызстандын эле компаниясы, өкмөттүн көзөмөлүндөгү компания менен иштешеличи, ошол жака тыйын төлөп береличи деп атат да. Себеби тияктан акча чыгарыш мүмкүн эмес болуп атпайбы? Алар төлөгөн акча ошо Орусияда калып калып атат да. Анан бул болжолдуу мисалы 500-дөн бир 900 000 чейин эле мигрантыбыз акча төлөсүнчү, 500 сом эле канча акча чогулуп атат. Мына ошол толугу менен биздин мигранттар Камстанга жетет. Эми жана миграциялык фонд боюнча биз айтып атпайбызбы, миграциялык фонд миграциялык кызматтын алдына түзүлүшү керек депчи. Тилекке каршы мураки бюджетный кодекс 2017-жылдын январь айынан баштап күчүнө кирген, бул жаңыртылган жогорку кеңештен өткөн. Мына ушул бюджет кодекс анан тийиштүү мыйзамдардын алкагында бир дагы мамлекеттик мекеменин алдында биз баягы фонд түзүүгө болбойт экен да, тыюу салынган. Ошон үчүн биз азыр жогорку кеңешке кайрылып атабыз да, кайрылалы деп турабыз. Жана делегация келет деп атпаймынбы? Ушул эки бюджеттик кодекстин алкагында мүмкүн жогорку кеңеш токтом чыгарып берер, мүмкүн жана мыйзамга өзгөртүүлөр киргизип берер, же токтом менен боло турган болсо ушу токтом негизинде миграциялык кызматтын алдында фонд түзгөнгө мүмкүнчүлүк түзүп бергиле деп атабыз да. Биз дагы бул боюнча ошо жогорку кеңештин айрым депутаттарына, тиешелүү комитеттерине чалып дагы алардын дагы оюн угууга алдыда аракет кылабыз. Анан сиз айтып өттүңүз, эми жанагыл милдеттүү эмес деген менен Орусияда биздин жарандар эми жанагы антип ар кандай маселелерге тушуп калбаш үчүн акча төлөп жатат депчи. Ошол жерде эми биздин жарандар эми ал жактан алуу акча алуу мындай процесс аябай оор болсо, демек баягы берген акчаларынын үзүрүн көрбөй калып атыптыр да азыркы учурда. Бирөө да көрө элек, бирөө да көрө элек, буну көрүш да мүмкүн эмес да. Себеби бул эми Орусиянын мыйзамдары менен иштеген Орусиядагы компания. А биздин мигранттар билебиз да, алар эптеп жумушунан айрылбастан эптеп жанын багайын деп иштеп жүргөндөр да. Анан алар барып өзүлөрүнүн укуктарын ушул жерге барып талабын кое албай атпайбы? Эми мисалы мына кызыктуу жерин мен бир окуп берейинчи, мына декларация. Ушул жерде жанагы камсыздандыруу ДМС деп атпайбызбы, Орусиядагы компания менен түзгөндө мондай бир коркунучтуу жери бар. Настоящим я подтверждаю свое согласие деп айтат ООО страховая компания. Бул биздин мигрант кол коюп берет, ушугачы. На обработку моих персональных данных информация относящаяся ко мне, в том числе фамилия, имени, отчество, года, месяц, дата, место рождения, адреса дейт. Башча айтканда ошо страховой компания менен Орусиянын компаниясы менен келишим түзүп атканда биздин мигрант өзүнүн персоналдык данныйларын толугу менен колдоно бер, обработка кыла бер деп укук берип атат. Макулдугун берип атат. Анан бул чоң кооптуу нерсе да. Ошон үчүн биз айтып атабыз да, өкмөт көзөмөлдөш керек деп. Анан эмне үчүн биз кыргыз өкмөтү муну колго алыш керек деп атабыз? Себеби ИАИПтин алкагында өкмөттөр аралык азыр келишимдер бар миграция жаатында. Мына ошол жерге кошумча кылып ИАИПтин алкагында биздин өкмөт, биздин Кыргызстандын жанагы кызматташ камсыздандыруу компаниясы менен келишим түзө турган болсо, ошону ЕЭПтин алкагында камсыздандырылган биздин мигрант сыртка чыкканда ошол күчүнө киргендей кылышыбыз керек. Тиякта мисалы Орусиядан эле ошол күч органдары текшерсе, ошол жарактуу болуп табылышы керек. Мына өкмөттүн милдети ушул. Биз да ошол башта айтып өткөндөй жогорку кеңештеги социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламатты сактоо боюнча комитетинин төрага орун басары депутат Таза Экрамов менен ушул маселе боюнча дагы өзүнүн ой пикирин угалы деп турабыз. Тазабек мырза, саламатсызбы? Мына биз бүгүн биздин замандаш программасында ошол жүк 200 маселеси, анан Кыргызстандан чет өлкөгө иштегени кеткен мигранттардын ошол өлкөдөн чыгып бара жатканда эле өзүн камсыздандыруу боюнча ошол замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдоахматовдун ушул сунушу тууралуу кеп кылып жатабыз. Эгер ушул конкреттүү түрдө жогорку кеңешке болбосо тиешелүү комитетке ушул бир сунуштар, ой пикирлер жөнөтүлсө, жогорку кеңеш муну колдоп берүүгө даярбы деги эле маселени көтөрүүгө? Сөзсүз түрдө туура айтасыз. Бул жерде азыр жакшы айтып кетти, бул мен кошулат элем. Негизи биздин өкмөт колго алыш керек. Анан ушул жерде биздин жарандарга
Россияга, Казакстанга, кайсы бир жакка жумушка чыгып кетип аткан биздин жарандарыбыз страхованиядан өтүш керек да өздөрүн. Ушул элдерге биз түшүндүрүшүбүз керек. Биздеги миграцияда жүргөн жарандарыбыздын дагы өзүнүн талабы ушундай болот атат да. Биз ушуга өкмөт тараптан ушунчалык бир условияны түзүп беришибиз керек. Алар ушул аэропорттонбу, же жыт вокзалданбы, же кандай бир жактан Кыргызстандан чыгып кетип атканда ушулар төлөмү жеңил болуш керек. Ошол жерде терминал менен да коюш керек. Ошол жака кетип атканда ар бир фамилиясы менен ошол жерден төлөмдү төлөп коюп жеңил кетсе мамлекетке ошо акча түшөт эле. Страхование эгерде Кудай сактасын ал жактан бир кандайдыр бир ооруп калса же бир кырсык боло турган болсо груз деседе ошол жактан биздин мамлекет ошону сөөгүн талаада калтырбай бул жака алып келиш керек да. Ушу жогорку кеңеш бул жаатта мыйзамдар тарабынан болобу демилгелеп колдоого алууга канчалык жөндөмдүү? Колдоого алынганга жогорку кеңеш өтө кызык бар. Буга чейин дагы мага көптөгөн кайрылуулар түшкөн. Мына буну азыр өткөндө мен миграциянын залым менен Алмаз Мырзам менен да кеңеш сүйлөшкөнбүз. Азыр ал жактан мигранттардан колдоолор келип ушундай кайрылуулар келип чыкса биз ушуну эгер мыйзам аркылуу талкууга коебуз бир айга элдин талкуусуна коебуз ошондон кийин мыйзам кылып туруп алып келебиз да ошондо баардык жарандарыбыз туура түшүнүү менен кабыл ала турган кылып ошон үчүн бир айга талкууга коебуз да ошол жерде талаага чыгып кетип аткан биздин жарандарыбыз бизден мындай кылып атат өкмөт же тиги алып атат дегенден алыс болуп баардыгы өзүнүн ошол жака чыгып кетип атканда өзүн страхование кылып кеткен болсо мамлекетке тыйын төлөп ушул нерсеге алып келип закондоштуруп чыгарып берет элек да. Тазабек мырза, бул ошол демилгелер, мыйзам долбоорлору канчалык ыкчам болсо биздин журтташтарга да ошончолук жакшы болгонун турат да. Анан бул канча убакытта алышы мүмкүн? Бул эгерде бул эч канча деле убакытты албайт. Эгерде бир ай талкууга болсо бир айдан кийин талкуудан кийин бул жерде келишимдерди келишип ошол эле Жеңиш мырзам менен замандаштагы миграцияда иштеп аткан биздин диаспоралар менен баардыгы ошол эле миграционный службанын жетекчилери менен баардыгыбыз отуруп ушул жерде бир жакшы бир мыйзамды кандай кылсак биздин жарандарга жеңил болот оңой болот турган жолун таап ошо менен гана ишти алып кетебиз. Бул эч канча деле убакыт болбойт. Демек сиз дагы ар кайсы тараптар менен иштешүүгө ачыксыз? Ооба, иштешибиз керек, элдерге туура маалымат жеткиришибиз керек эң негизгиси. Мен бир нерсе суралсам болобу? Болот, болот. Ассалам алейкум, урматтуу Тазабек Крамович. Алейкум салам, Жеңиш мырза. Тиги мен абдан кубанычтамын, негизи Тазабек Крамович бул миграция жаатында абдан өзүнүн алгылыктуу иштерин алып жүрөт да. Сизге бир нерсе бир өтүнүч иретинде сурайын дедим эле да. Азыр бурки тийиштүү ушу миграция тийиштүү социалдык комитеттин төрагасынын орун басары болуп атпайсызбы? Ооба. Жакынкы аралыкта Орусиядан чоң делегация келет да. Диаспоралар, көп жылдардан бери иштеп келаткан уюмдардын өкүлдөрү, ошолорду ушу комитетте кабыл ала аласыздарбы ушу тийиштүү сунуштар менен? Сөзсүз түрдө ошо келе турган убактарым менен сиз замандашты өзү негизи замандаш партиясына сиз башында туруп негизи ошо биз четтөрдө жүргөн жарандарыбызга ушунчалык жардам берип ошол жактан чыккан партия да негизи. Азыр мына ушу жалпы мамлекетке кызмат кылып атасыздар, ошого сиздерден бир кайрылуу болсо мен сөзсүз түрдө биздин комитетке баардыгыңыздар жалпы кабыл алып сиздер менен ушундай иш алып барганга даярдык болот элек. Рахмат, рахмат. Сизге анда бир так убактысын айтабыз Тазабек Крамович. Рахмат. Сизге ийгилик. Сиздер өтө жакшы ушундай бир жакшы курстарды алып барасыздар. Мен ушундай бир кыргыз ушундай патриот жигиттер өзүбүздүн жарандарга ушундай бир салым кошуп жардам берип келип аткан сиздер менен эле сыйлыктанам. Рахмат. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Биз менен түз байланышта жогорку кеңештин депутаты, социалдык маселелер, билим берүү жана илим, маданият, саламат сактоо боюнча комитеттин төрага орун басары Тазабек Крамов болду. Эми биз берүүбүздү улантабыз. Кадырман радио көрөрман, угуп жатканыңыз Марал радиосундагы биздин замандаш программасы. Бүгүн бизде конокто замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдоахматов.
ошол жарандарды биздин журташтарды чет өлкөгө чыгып аткан алардын өмүрүн камсыздандыруу маселесин талкуулап жатабыз. Алдыда ошондой эле чет өлкөдө жүргөн боордошторду пенсия менен камсыз кылуу маселесин дагы талкууламакчыбыз. Эгер сизде дагы суроо, ой пикир болсо 68 06 06 телефонуна түз байланышка чыгыңыз. Шаарыбыздын коду 0302. Биз сизди түз эфирге кошуп, суроо, ой пикириңизди укканга даярбыз. Ошондой эле 0701 11 44 30 номерине WhatsApptan суроо жөнөтсөңүз болот. Марал радиосун Бишкекте 88.5, Ош жана Жалал абад облустарында 95.3, Ысык Көлдө 105.5, Таласта 106.1, Нарында 106.3, анан Баткенде 105 тыштыгынан тыңдасаңыз болот. 3W чекит Марал FM чекитке сайтына кирип онлайн уксаңыз дагы баардык мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Эми жогорку кеңештин депутаты Таза Экрамов дагы үмүт жараткан бир убадаларын берип өттү. Эми сиздер баягы мүмкүн ушул атайын өкүлдөр келет атасыздар Орусиядан. Булар боюнча кандай бир конкреттүү сунуштарды даярдайсыздар жогорку кеңешке, мүмкүн комитетке тиешелүү? Бизде мен комитетти сураган бекер эмес болду. Азыр комитеттерге, президентке тийиштүү конкреттүү азыр долбоорлор пакеттери менен даярдалып атат. Мен атаган бул камсыздандыруу боюнча, ЖК 200 боюнча, анан пенсиялык фонд боюнча. Мунун баардыгы азыр даярдалат, кудай буюрса бүтүп калды. Биз киргизебиз. Айрым жерлерден токтом кабыл алып чыгыш керек, мыйзамды өзгөртүш керек, чечимдер кабыл алып чыгыш керек да. Бизде азыр угарман бар экен, угарманын суроосун кабыл алып алсак. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Аты жөнүңүздү айтып, кайдан чыгып атасыз? Мен шаардан чыгып атам. Жеңишеним, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Биринчиден бул жеңишенимди калпагы жок биринчи көрүп атам. Калпагың аябай жакшы эле, кийип жүрчү. Анан кийин айтайын дегем мындай эле жеңишеним. Мына мисалы карап көрсөң, мурда Муктар Раматлык бар да, мына мен да кыргыз диаспорасында жүргөнбүз. Жыл сайын диаспоралар келип, көлдө 1-2-3 күндүк семинар талкуу өткөрөт элек. Бүт жардам берүү боюнча мигранттар кайсыл тараптан? Ошол кабыл алган менин токтомдун негизинде жогорку кеңешке, өкмөткө сунуш киргизет эле. Азыр мына токтоп алды да жеңиш мырза. Себеби өзүбүздүн саясат каралашып кетип, мынау замандаштын дагы баягы чыпта иштөө бөлүмдөрү мененчи. Анан экинчиден айтайын дегени мындай да. Жыл сайын өтөт мына Роза Отумайын деген эски менен деле мекендештер деле өтөт, башкасы болот, бирок результат болбой атпайбы жеңиш мырза? Туурабы? Түшүндүм. Ошондуктан мен айтайын да, сөзсүз түрдө мына жеңишини молодец, сен күчүң келет дейт, эле демегең да күчтүү, демиң да жетишет дегендей, кыргыз ушу барып ушул жака Москва барып келгендердин баарын маалымат сайтынан карап турабыз. Булардын башын бириктирип, ал жерде биринчи жакын бул кыргыз диаспоралар иштеп атат. Анан кийин эле ошо элчилик деген менен алар деле кол жетишпей жатат, бирок замандаш мурда аябай бизге жакын болчу иштеп жүргөнүбүз. Ошондуктан мен ойлойм да, сурак коюу маселеси боюнча болгондо жеңиш мырза, биз барганда мисалы өзүбүз баргандар анда бөлө албайбыз, акчаны которула албайбыз. Же болбосо бир фонд ачып, мына Москванын өзүндө деле, Россиянын өзүндө ар кандай банктар кыргыздарга кредит, ошондой эле бир банк ачтырып ошол жака которсо, баягы өзүбүздүн счетубузга пенсионный кылып, бир маселе. А так өкмөт тарабынан келишим менен барган жумушчулар болсо, анда ошол акчанын өкмөттүн тарабында келишим негизинде бизге которулат эле. Анан экинчи суроо мындай да, миграция жөнүндө оюңуз кандай? Себеби бизде эле ушундай экен, Казакстандан башкаларда булар полиция менен бир да, дем демесик дем күчтүү, булар бизди тоготпогондой сезим болуп калат. Анан баардык жерде өкүлчүлүктөр жеп чеге бербейт. Мына посольство немеде деп атпайбы, почетный консулдар ачылат, бул деле жакшы нерсе. Бирок замандаш колго алсалар, мен ойлойм сенин колуңардан көп нерсе келет. Рахмат, сизге ачылып билдиресиз. Бишкектен Жолушбек мырза болду. Анан биринчи суроосу ушул, жыйындар көп, бирок жыйынтык жок дегендей сөз айтып атат да. Эми чынында чейрек кылымдан бери кайсы гана уюм болбосун, фонд болбосун, ассоциациялар жыйыннан жыйын өткөрбөдүкпү? Анан эми бизде быйылкыга ушундан утурулай мен жооп берип коеюнчу, быйылкыга бир чоң бир сунуш дайындап атабыз, алдагы президентке багытталат. Ушу жалпы дүйнөгө таркаган биздин Кыргызстандын мекендештерибиздин башын бириктирген конгресс кыргызстанцев дегенде, бул баягы президенттин алдында болуш керек. Эмнеге? Анткени мен дагы айтылайын, бул конституциялык конституциянын кепилдиги болгондон кийин, жалпы жарандардын коопсуздугунун кепилдиги болгондон кийин президент жооптуу болот да. Мына ошону биз сунуш кылабыз, жылдын аягында, ушул жылы кудай кааласа жылдын аягында биз чоң баардык дүйнөдөгү мекендештерди чакырып конференция өтөбүз, ошол жерде талкууланат. Эми мен жана кошумча боюнча, камсыздандыруу боюнча биз айтпадыкпы тийиштүү комитеттерге, жогорку кеңешинде президентке конкреттүү чечүү жолдору менен, механизмдери менен, финансылык булактары менен азыр программалар дайындадык. Мына ЖК 200 боюнча, камсыздандыруу боюнча, пенсиялык фонд боюнча. Эми маселен, эгерде сиз Кыргызстан жараны катары
Ошол эле Евро биримдигине, Евросоюзга чыга турган болсоңуз, сизге визаны бербейт, же болсо билетти сизге сатпайт, эгерде сиз өзүңүздү камсыздандырбасаңыз. Мына ушул бул милдеттүү түрдө болот пайбы? Ал ошо Евросоюздун өзүнүн атайы бюросу бар. Ошол милдеттүү түрдө киргизип койгон жоопкерчиликти. Биз айтып атабыз, биздин өкмөт дагы эмне үчүн биздин жарандардын коопсуздугун карабашы керек? Эмне үчүн биздин өкмөт жарандардын ден соолугуна кам көрбөшү керек? Эмне үчүн биздин өкмөт биздин сыртка чыгып аткан мекендештерди, экономиканы кармап аткан, ВВП'нын 50%'ын кемес берип аткан мекендештердин коопсуздугуна көңүл бурбашы керек? Сөзсүз түрдө бул приоритеттүү маселе катары каралыш керек. Анткени 1 миллион эл бул 10 киши же 20 киши эмес да. Башка мамлекеттерде бир жараны каза болуп кала турган болсо, билебиз да, целый там эскадрильяны жөнөтүшөт, жанагындай самолет, вертолеттерди узатышат. Ошол жактан өкмөт толугу менен барып атат, ушу бир эле адамдын сөөгүн алып келип атпайбы? А бизде мына жумасына 3-5 чейин каза болуп атат кишилерибиз. Бизде жумасына ооруп ооруканада жаткандар канча? Анан камсыздандыруунун жоктугунан улам канча деген мекендештер ошо Орусияда жүргөндөр мисалы. Эмне үчүн Орусияда атабыз? Себеби аякта Орусияда эң көп болуп атпайбы саны? Мына ошол жакта бейтапканага барып көрүнө албай атышпайбы? Акча, укмуш кымбат ал жерде. Мына ошону айтып атабыз. Өкмөт өзүнүн милдеттүү түрдө жоопкерчилигин алыш керек муну деп. Түшүнүктүү. Жолошбек мырзанын экинчи суроосуна дагы бир кыскача жооп берип өтсөңүз, бул жерде ошо миграция кызматынын статусу жөнүндө дагы айтып өттү да. Миграция кызматы мындай, же болбосо мигранттар мындай кош көңүл маанай да кылып атат өкмөттө. Эми миграциялык кызматты мен эч күнөөлөй албайм. Миграциялык кызмат эми ал өзүнүн милдеттерин аткарып атат. Бирок тилекке каршы бюджети өтө аз. Бюджети өтө аз. Мына 17 жылга карата жаңылбасам 59 миллион сом бөлүнгөн да. Кызматкерлердин саны аз, жетишпейт. Биздики мына Казакстанга эле кирсеңер канча деген область бар, э? Ошол эле Туркияга барсаңар, Туркия менен Анкара менен Стамбул деле биздин болгон тиги өкүлдөрүбүз. Калган жерлерде жок да. Евросоюздо канча деген мамлекет бар, ар бир мамлекетте канча деген шаарлар бар. Мисалы Италияда мен ошо мигранттар менен Неаполь шаарында өзүм болгом. Өзүм ушу Испанияда окугам, Сантьяго деген шаарында. Анан мен билем да, ошо Сантьягода мисалы консул эмес, консулдун К деген тамгасы жок. Ошол эле тиги Неаполиге барсаңыз, Неаполде биздин консул жок. Мен барган учурда 2007 жылы посольство жок болчу да Испанияда. Кийин-кийин эле өкүлчүлүктөр ачылып баштабады. Бул жерде баягы биздин ошо тышкы иштер министрлиги дагы тыгыз иштеши керек да. Кээ бир мамлекеттер бар, баягы элчиликтин ачуунун кажети жок жерлер бар да. Ошол жерлерди убактылуу токтотуп туруш керек. Мына азыр Өзбекстан кандай конкреттүү реформаларга өттү? Айтпадыбы президенти? Эгер кайсы бир жерде посольствонун кереги жок болсо жапкыла дебеди? Мына биз да ушундай өтүшүбүз керек. Бул акчаны үнөмдөшүбүз керек да. Керектүү жерлерге ачыш керек. Албетте. Азыр бизде саат 17:35 болду. Кыскача жарнамалык түрмөк бар, андан кийин биз берүүбүз дубандын мигранттардын маселесин козгоп жатабыз. Бул суроолорубузга замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молокманов жооп берүүдө. Ал эми берүүнү мен Бакыт Төрөгелдиев алып баруудамын. Эгер сизде дагы биз талкуулап жаткан тема боюнча суроо, ой, пикир, сунуш болсо 68-06-06 телефонуна түз байланышка чыгыңыз. Шаарыбыздын коду 0312. Ошондой эле 0701-11-44-30 WhatsApp номерине дагы сурооңузду жөнөтсөңүз болот. Жеңиш мырзан, анан азыр биз ушул камсыздандыруу маселесин талкууладык. Эми мындан ушул пенсиялык фондко келсек, ушул биздин бордоштор чет өлкөдө иштеп келгенден кийин кайра Кыргызстанга келген убакта алардын пенсиялык маселеси дагы өтө бир чоң көйгөй болуп келе атпайбы? Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болгондон кийин ал жакта иштеп жүргөн биздин жарандар кийин мекенине кайтканда пенсиялат деген дагы ушундай бир убадалар болду эле да. Бирок 2 жылдан бери бул документ талкууланып келатат, бирок кабыл алына элек да. Бул жааттагы иштерге сиздин берген бааңыз, баамыңыз кандай? Мына эми бул тереңирээк алып мен түшүндүрүп берген аракет кылайын. Негизи эгемендүүлүктү алгандан баштап 1996 жылы ушу Кыргыз Республикасынын атайын нормасы кабыл алынган, ушу мыйзам түрүндө. Ошол жерде так көргөзүлгөн жанагы добровольное страхование деп коет, то есть пенсиялык төлөмдөрдү төлөө боюнча топтомо фонд түзүлгөн. Мына ошол жылкы мыйзам менен иштеп келатабыз да. Анан бул 2 жыл болгон жок бакы. Акыркы 5 жылда бул активдүү мындай талкууда жүргөн пенсиялык фонддун маселеси. Сиз айткандай 2012 жылы бул эң алгач баягындай активдүү процесске өткөндө талкуусу. Акыркы 2 жылда өкмөттөр ортосунда келишимдерин талкуулоо башталды. Ал ошол эле ЕИБдин алкагында. Себеби ЕИБдин алкагында атайын укуктук нормалар бар да.
жанагы эки ар бир беш ЕЭПке кирген беш мамлекеттин жарандарын укуктары бирдей болуш керек. Анын ичинде да пенсиялык фонд каралган. Мына жакында эле биз социалдык фонддун төрагасынын орун басары ошол эле азыркы эле чыккан жогорку кеңештин социалдык комитеттин төрагасынын орун басарына Тазабек Икрамович менен талкууладык. Ошол жерден Тазабек Икрамович абдан жакшы талапты койгон. Өкмөт силер бербейсиңерби сунушту бизге? Биз жогорку кеңеш силерге күч болуп ошону түртүп анан колдоп бербейлиби? Өкмөт жакка эмне үчүн унчукпай атасыңар деди да. Эми өкмөт тарапты алганда бир тарапты күнөөлөбөшүбүз керек. Азыр мына топтомо фонд деген ачылган, каалаган мигранттар ба сыртка чыкканда эгерде алар ошол жактан келишимдин негизинде мыйзамдуу иштей турган болсо, жумушчу менен келишим түзүп, алар ошо акчаны бияктагы топтомо фондко которсо болот. Же болбосо келгенден кийин атайын топтомо фонд ушу Кыргызстанда ачылган да, ошол жака акчаны топтой берсе болот. Кийин пенсиялык жашка келгенде топтомо фонддон чыгат дагы анан пенсиясы чегерилип баштайт, эсепке алынат. Тилекке каршы топтомо фондко бирин серин эле акча которулат. Себеби биздин жарандар ага көнө элек. Мына үлгү катары азыр бир чоң топтогу эгерде мигранттар ушул жака акчаны салып ийе турган болсо топтомо фонд жыйналмакта, бирок бул ишке кирбей атат. Бул толук кандуу иштебей атат да, иштебейт. Ал эми пенсиялык фонддун эң чоң көйгөйү көп сандагы мекендештер сыртка чыгып кетип, аякта тилекке каршы мыйзамсыз келишимдери жок, баягы нелегально иштеп атышпайбы, мына ошонун кесепетинен пенсиялар төлөнбөй атат. Эгерде кимде ким келишим түзүп алып жумушчу менен келишим түзүп иштей турган болсо, ал акчалар ошо мекендеш жүргөн мамлекеттин пенсиялык фондуна түшүп атпайбы акчалар? А бизге которулбайт ал акча, себеби мамлекеттер ортосунда келишим жок. Мына жакында эле Корея менен келишим түзүлдү, 116 биздин жаран узап кетип атпайбы? Бул өкмөттүн, эки өкмөттүн ортосунда келишим болду да, алардыкы акча которулат. Ошол эле Казакстан менен Орусиянын которулбай атат. Анан эми бул эки жылдан бери талкууланып аткан, бул чечиле турган оор эмнеде? Беш мамлекет ЭЭПнин ичине кирген. Беш мамлекеттин беш кызыкчылыгы бар. Ар бир мамлекет өзүнүн жарандарын укугун жана мамлекеттин кызыкчылыгын биринчи орунга коет. Ошондо эгерде келишим түзүп кала турган болсо, ошол эле Казакстан менен же Орусия менен ошол жерде биздин мекендеш келишимдин негизинде иштешсе, Орусиянын мыйзамы боюнча Орусиянын жанагы пенсиялык социалдык фонду бизге акчаны которушу керек болуп калат федеральный бюджеттен. Анан бул Орусиянын албетте өзүнүн кызыкчылыгын көздөп карайт да, биз канчалык которобуз, эмне үчүн которушубуз керек деген маселелер. Бул өтө оор болуп атат да. Бул жаатта азыр өкмөт иштеп атат, биз билишибизче. Бул пенсиялык фонддун чечилиши өтө оор. Анан эми жакында эле жыйын болду. Мына ошонун айтылып атпайбы, мына быйыл 18-нчи жылдын аягына чейин бир келишимге келишсек жакшы болот эле да өкмөттөр арасында. Эми келип калса абдан жакшы болот, келип калса. Бизде угарман бар экен, угармандын суроосун кабыл алсак болобу? Алло, саламатсызбы? Сизди угуп жатабыз. Саламатчылык. Аты жөнүңүздү айтып, кайдан байланышка чыгып атасыз, анын сурооңузду берсеңиз болот. Атым Айжамал. Сизди угуп жатабыз. Чет өлкөдө миграция жөнүндө сөз кылып атасыңар. Ал Кыргызстандын ичинде эле ресторандар, чоң кафелер эч кандай сотрудниктеринде соц фонд төлөбөйт го, эмне үчүн ошол жердегилер ойлонбойсуңар? Чет өлкөдө ал налогтор кайга кетип атат? Азыр бүт жерде эле баардыгы эле налог төкпөйт, соц фонд төкпөйт. Эртең кандай пенсия алышат азыркы жаштар билбейт. Түшүндүм. Эми ал бул Кыргызстандын ичиндеги өзүнчө жагдай. Биз баягы миграцияны сүйлөшүп атабыз да, мекендештердин тагдыры боюнча. Бирок бир четинен туура эле айтып атат, эгерде биз ушуну сырттагы биздин мигранттарга багыттай турган болсок, дагы бир жолу айтылам, ошол эле 100% ала турган болсок пайыздык көрсөткүч менен, тилекке каршы көптөгөн биздин жарандар келишимсиз иштеп атпайбы? Бул өтө чоң көйгөй. Себеби эгер өкмөттөр ортосунда азыр келишим түзүлгөн учурда дагы, бул маселе чечилген учурда дагы мигранттар мыйзамсыз иштеп жүрсө алардын акчасы которулбайт, которулбай калат. Жеңиш мырзам, жыйынтыктоочу суроо болсун. Ушу Алматы шаарында ушул жылдын февраль айында ЭЭПке мүчө өлкөлөрдүн өкмөт башчыларынын жыйыны болду эле да. Анда ушул Орусиянын өкмөт башчысы Дмитрий Медведев ушул ЭЭПке мүчө мамлекеттердин ичинде баягы бирдиктүү пенсия төлөө системасы бул документке кол коюлуп калышы мүмкүн деп жарыялады да. Анан кийин дагы ошол Кыргызстандын премьер министри Сапар Исаков менен болгон журналисттердин жолугушуусунда дагы Марал радиосу ушул суроону берди эле. Анда дагы ушул биз болгон аракетибизди көрөбүз, ушул жылдын аягына чейин мүмкүн
ушул маселени чечкенге документке бир келишимге кол коюп бирдиктүү бир жыйынтыкка келинге депчи. Сиздерде үмүт кандай? Буну бир жылдын ичинде, ушул жылдын ичинде аякташы мүмкүнбү? Үмүт чоң, үмүт абдан чоң. Биз баардыгы азыр ушуну күтүп аткан кез. Эгерде ошо өкмөттөр арасында, өкмөттөр ортосунда макулдашуу болуп келишимдерге кол коюша турган болсок, анда ошо пенсиялык фонд маселеси чечилмек да. Үмүт чоң, эмнеден чоң? Анткени бул бүгүн эле келип эле ошо Алматыда сиз айтканда от бериле отурумдан айтылган сөз эмес. Акыркы 2 жылда иштелип чыккан, иштелип аткан документтер негизинде айтылып атат да. Дагы бир ушул жакта бир чоң бир маселе турат. Ар бир өкмөт, мамлекет, ар бир мамлекеттин ушу жана 5 мамлекеттин өкмөтү албетте өзүнүн биринчи жарандарын укугу, анан мамлекеттин кызыкчылыгына карайт. Ар бир мамлекет өзүнүн мамлекеттик казынасынын күчүнө жараша мамиле кылат да. Анан эми Дмитрий Анатольевич Медведев чечилип калышы мүмкүн деген бул жакшы үмүт. Эми биз үмүт кылып атабыз, бирок кандай гана болбосун, Таза Икрамович айткандай, өкмөт улам жогорку кеңешке маалыматты берип туруш керек. Жогорку кеңеш аларга жардам иретинде нота болобу, тийиштүү мыйзамдар болобу, токтомдорун токуп берип туруш керек. Анан жогорку кеңеш деген бул чоң орган да. Жогорку кеңештин ортосунда мисалы ошол эле биздин жогорку кеңеш менен эки парламенттин ортосунда сүйлөшүүлөр жүргүзүп койсо болот. Маселени чечиш керек акыры. Сизге ыраазычылык билдиребиз, кадырман радио каармандар. Биз дагы ошол эки мүчө мамлекеттердин өкмөттөрү ортак пикирге келет деген дагы үмүт артып туралы. Сиздер Марал радиосунда Биздин замандаш программасын тыңдадыңыз. Биз кийинки эфирде ушул пенсиялык фонд боюнча дагы маселени козгойбуз. Андан сырткары ошол мигранттарга тиешелүү мындан башка дагы толгон токой маселелер бар. Алардын баарын тең ушул улам улам козгоп, алардын чечүү жолдорун сунуш пикирлерди дагы сиздерден менен кошо талкууланганга даярбыз. Берүүнү мен бакыт төрөгелди улап бардым. Эми биздин суроолорубузга болсо замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов жооп берди. Кайрадан амандыкта болушканча саламатта туруңуз.